Birinci Kojobekov Нұрбек қызыл құр тағынып шығады. Көк құрчан Қожомұратов Бектұрған. Мына біздің балбандар Қырғызстанның желеген дүйнө жүзінде дүңгіретіп даңазылап келген. Бүгін мына Қабауылы Қожоңқұл атауысының 130 жылдық мәрекесінде Қырғыздың чоң балбаны, тум балбаны, зор балбанының чоң тойында мына Қырғыздың бүгінгі күндегі Қожоңқұлдары ортаңыздарға келді. Мына қанчалаған балбандарды Қазақстандан, Өзбекстандан келген, Қырғызстанның аймағынан шыққан мықты балбандарды жеңіп, мына ушу екі жігіт финалдық таймақта бет келісіп отырады. Анда бесе балбандарды таныштыралы. Қызыл құрчан Нұрбек Қожобеков, көк құрчан Бектұрған Қожомұратов. Ортадағы қалыс, ұлттық даражадағы қалыс Нұрбек Чойғараев Жалал-Абад облысынан. Мына ышқырық менен балбандар күресін баштады. Балбандар қару білектен алышып, бұтқа салып чалышып атқан маалда дағы бір рет жария қылып қойылу. Таш көтеру бойынша Нұраков Равил талас, Бектұрулы Жеңіш талас, Қалыбекұлы Емил Тоқтоғыл, Билалов Тілек Соқұлық, Каравейников Максим Мысығата. Келсеңіздер, жақындап даярдана берсеңіздер. Ошоменен бірге ат көтеру бойынша балбандар Мамбетов Есенбек талас, Султанұлы Анвар Қаравалта, Жұмабаев Байш Құмарық, Хамдамов Бахадыр Өзбекстан, Ақберді Алихан Қазақстандан даяр тұрсаңыздар. Уақыт 1 минута өтті. Көк құрчан балбанға Озеке ескерту. Үтма қолданбай тақап қачып ойын көрсеткендігі үшін көк құрчан балбанға Озеке ескерту. Балбандарды сүреп тұралы, балбандарды қолдап тұралы. Мына екі өтен қырғыз елегін желбіретіп дүйнеге даңазалаған, көчмендер ойынына қатышқан, белбо күресі бойынша дүйнө чемпиондары Қызыл құрчан балбанға 1 ұпай. Балбандар 1 минут 30 секунд күресішті. Есеп 1-0. Қызыл құрчан балбан Қожобеков Нұрбек алдыда баратады. Қызыл құрчан балбанға 1 ұпай. Есеп 2-0. Қызыл құрчан балбан Нұрбек Қожобеков алдыда. Уақыт 1 минут 50 секунд күрештіңір. Балбандар жоғыртан айтылып кеткендей ереже бойынша 4 минут күрешет. Ортадағы қалыс бел құрларын қарматып, бел башын түстіп қойған уақыттар есептелмейді. Қачан ышқырықтың жаңғырығы менен ғана башталады. Қызылға Озеке ескерту. Қызыл құрчан балбанға Озеке ескерту. Нұрбек Қожобеков. Қапталдағы қалыс. Қызыл құрчан балбанға ортадағы қапталдағы қалыстың 1 ұпай берілді. Есеп 3-0. Алдыда қызыл құрчан балбан. Уақыт 2 минут 25 секунд күрештіңір. Өзіңіздер бағым салып, мына экрандан көресіздербі, же балбандар күрешкен маалда көріп жүресіздербі, күшті балбандар.
Бири-бири менен күрөшкөн маалда бул таза жеңиш көп учурда катталбайт. Себеби бири-биринин ыкмасын билген үчүн чалышып, алышып, билишип анан эсеп менен аныкталып жүрөт. Кызыл курчан балбанга эскертүү, көк курчанга 1 упай, эсеп 3-1 алдыда кызыл курчан балбан. 3 мүнөткө жакындап калды убактыңар. Акыркы минутаңар кете баштады. 3 минуттан ашык күрөштүңөр. Балбандар Кожобеков Нурбек, Талас облусунун кулуну, бүгүнкү күндө Байын Антоновка аймагынын тургуну. Кожомуратов Бектурган, Талас облусунун кулуну 3 минут 16 секунд күрөштүңөр. Араңарда 44 минут секунд убактыңар бар. 1 упай кызыл курчан балбанга, эсеп 4-1 кызыл курчан балбан алдыда. Балбандар эми күрөшкүлө. Мына могу жерге өлкөбүздүн ажоосу баш болгон, жогорку кеңештин төрагасы төш болгон адамдар келип, Жаңазалуу атабыздын рухуна таазим кылып аткан жалпы 7 облус Казакстан, Өзбекстандан бери балбандар эл жут келип колдоп аткан мааракеде бир шаңдуу маанай көтөрүп күрөштүлөр. Нурбек сүрөө менен ат чыгат, сүрөө менен балбан чыгат. Сүрөөнчүсү жарашса бардык жагынан төп келет эмес. Ошон үчүн жакшылап сүрөп колдоп туралы. 44 секунд убактыңар бар. Башталды. Күрөш көрсөткүлө, күрөш. Мына айлана сызыктан чыгып кеткенине байланыштуу кайрадан оюнчулар ортого келет. Ардактуу меймандар, ардактуу жергиликтүү эл журт, мына өзүңүздөр багым салып тургандай Кыргыз күрөш федерациясынын калыстарынын кийимине дагы маани берсеңер болот. Мына ушул улуттук өзлөрүнүн тиешелүү ак калпагы, оюмо, чиймелүү чапаны эскертүү. Кызыл курчан балбанга эскертүү, көк курчан балбанга 1 упай, эсеп 4-2 алдыда кызыл курчан балбан. «27 секунд убактыңар калды. Эсеп 4-2. Көчө мына 2 секундта, 3 секундта чалак чапкандай чапкан балбандар да болду. Чыгаары менен чыккандар болду. А бул болсо бири-бирин көрүп билип, машыгып, эл аралык деңгээлде таңазаланып жүргөн балбандарыбыз бири-бирлеринин тажрыйбалары бар үчүн ушу көпкө чейин кармашкан көрүнүш орун алууда. Эсеп 4 секунд убактыңар калды. Эсеп 4-2 эсебинде кызыл курчан балбан алдыда. Кызыл курчан балбан Нурбек Кожобеков, көк курчан балбан Бектурган Кожомуратов. Күчтүү балбандар ортого чыкканда мына таймаш ушундай жүрөт. Убакыт болду. Калыстардын чечими менен 4 упайлардын эсебинде жеңишке жетишти кызыл курчан балбан. Упайлардын эсеби менен көчмөндөр оюндарынын жеңүүчүсү, бүткүл дүйнөлүк универсиаданын чемпиону, бир катар эл аралык мелдештердин жеңүүчүсү Нурбек Кожобеков автоунаа болсун деп бир кол чабуулар менен колдоп коелу. Кожомкул атабыздын мааракесинде курларды Нурбек тыштай кетели.